Менин документим жаткан, мен самовыдвижение кылам, бир да партиядан көргөзгөн эмесмин. Ошондо ал кезде өнүгүү бир бол партиясынан бирөккө көрсөтүлгөн экен, бирок кийин отказ беришти. Көрсөтүлгөн экен, ал партияга катышкан жок, буларга башка партияга катышты бул шайлоого. Значит, бирок меники болсо баягы өзүн өзү көрсөтүү болгондон кийин менин документим автоматически бул парламентке өтмөк да. Өтмөк, анан мен жүрө бердим, качан шайлоо болот деп коем, күтүп атам. Анан эле 23-ндө Атыр Абдрахматованы 3-4 фракция көргөз деген маалымат чыгып калды. Анан мен жогорку кеңешке чыктым. Эмне болду? Эмне кылдыңар? Эмне үчүн силер мени да көрсөтпөйсүңөр? Десек, жок, эч ким жок. Анан парламентте жогорку кеңеште адам укуучу эксперт бар экен. Ага барсам, алар болсо көрсөткөн эмес. Менин документтерим турат, көрсөткөн эмес. Анан мен алардын үстүнөн арыз жаздым. Атайын муттосу болду да. Атайын Атырдыкын гана алып чыгышты бардыгы. 4-5. По идее меникин да чогуу алып барыш керек болчу. Чогуу алып барбай Атайын. Бул эмнеликтен болду, кандай болду? Атыр эми өзүлөрү териштирип атышат. Бирок аябай моралден туура эмес болушу да. Анан мен ал кызга сотрудникке замечание кылдым, үстүнөн арыз жаздым, аппарат жетекчисине бердим, Атайын кармап койгондугу боюнча. Ал ошо бизде эми белгилүү, фамилиясын айтпай эле эң белгилүү деген өкмөттүк эмес уюмдун иштеген, өкмөттүк уюмда иштеген биздин карындашыбыздын подружкасы экен. Анан ал баягы Атырга жан тартуу иретинде жалгыз Атырды чыгарышты да. Менин документтерим столуна коюп койушкан, жок, чыгарбай койгон. Анан мен барып баягы скандал дебейин, баягы катуу урушуу антимитип жанагындай жүзүнөн жазган, териштирип жүргөндөн кийин анан 23 күнү чыкты да, билесиз да. 22 күнү чыкты. 23 күнү эме болду, тиги ден биздин майрам болду. Анан 24 күнү уже булар кое турган болду. 24 күнү 3-күн болчу, кое турган болду. 4-күн кое турган болду. Анан мен кирип барсам эле жанагы кыз ошо жана эксперт адам укуучу жогорку кеңеште изилишип сүйлөшүп атыптыр. Атыр мененчи мен баягы угуп атам да. Кирип барсам сүйлөшүп, Атыр айтып атат, качан коесуңар, эмне коесуңар деп атат. Анткени Атырдан башка эч ким жок. Анан ошого мен кичине эме болдум да. Атыр кыз айтып атат, мына эми Турсунбай акын да келип калды деп өзүн жоготуп, эме бул иште коет го, тигиде эле эметип калды, сөз таба албай элечи. Анан ал телефонду бирок Атыр Болотбек мындан бир жери ошо качан коесуңар, бүгүн болобу деп айтып атат. Шайлоого качан алып чыгасыңар? Качан алып чыгасыңар, бүгүн болот дебедиңер беле деп атат да. Сразу үнү угулуп атат. Ошондой мааниде. Анан тиги жок эметип мени көрүп эле, тиги кыз кайпчыктап эле. Бул Турсунбай акын да келип калды. Мен айтайын дегеним, мен альтернативный шайлоого макул болбой койсом, Атыр демократиялык көз караштагы биздин карындашыбыз, кызыбыз болгондон кийин жалгыз чыккандан уялып, жалгыз болсо кое туралы, башка да кандидаттар койсун, тең тайлаш болсун деш керек эле. Чын мындай. Анан кийин мен жалгыз чыгып алып уят болбоюн деш керек эле да. Тилекке каршы ошенткен жок. Анан мен ошол жерден баягы скандал салып антимиткенден анан спикер чакыртты. Турсунбай акын эмне болот? Угуп тур ал менин баягы. Анан 3-4 депутатка чакырдым, өркөт аппаратын чакырттым. Баарына катуу аякта мен кылмай, бул эмне кылганыңар дедим. Эмне үчүн аны көргөзөсүңөр? Бизди көргөзбөйсүңөр, эмне үчүн? Эмне үчүн мындай бир адамга гана ошондой артыкчылык бересиңер дегенден кийин анан спикер чыгып барсам, Турсунбай туура эмес, туура айтасыз. Альтернатив болуш керек. Булар чыгарам деп бир топ депутаттар уюшуп алып келген экен, мен токтотуп койдум. Атайын альтернатив болсун деп, анын үчүн сиз катуу талап кылып атканыңызда мен токтоттум деп. Анан 24-ндө боло турган шайлоону Эрмек мен токтоттум. Болбосо жалгыз Атыр эле шайланып кетти. Мен эмне үчүн муну айтып атам? Эгерде жалгыз эле бир адам шайланып кетсе, анын легитимдүүлүгүнө тоо кетет да. Жалгыз шайланган негизи болгон жок Кыргызстандын тарыхында. Ошо любой жерде жалгыз акыйкатчыга жалгыз шайланбаш керек.